Жинди тай го, а? Бисмиллахи рахмани рахим. Туугандар, амансыздарбы, урматтуу жалпы жамаат. Бүгүн Русландын кара кашкасы кеңештен тартылат атты ушул чыгарылышта сиздерге көрсөтөбүз. Кара кашка буну, туугандар, өспүрүм экен, бирок аттын чоңдугу чоң. Ал өспүрүм канча толук жашы, тарбиясы жакшы берип коюптур. Мына өзүңүздөр көрүп турасыздар. Беш нерсе чоң кашкасы бар, үч туяк, ак туяк, камыш кулак кара кашканын толук маалыматын алып баштайлы. Русланбай, ассалому алейкум. Алейкум ассалам, ака. Жакшыбы, Руслан? Бүгүн өспүрүмдүн дадили чыгат экен, а? Өспүрүмдүн өртү чыгат. Өспүрүмдүн өртү чыгат экен. Эми өспүрүм деп атасың, бул канча бунун жашы? 3 жаш, ака. 3 3 жаш. Жашка толду. Кишинен бир маалымат алсак болобу экен, а? Мына, ака. А азуу пазуудан вообще дайын жок экен, э? Кулун тиштери менен эки тишин чеген, ака. Экинчисин. Таза пышты. Маңдайын көрөлүчү. Маңдайын чеген да. Пышты экен, а? Таза пышты. 3 жаш. 3 жаш болду, ака. Бою 60 ары бери экен. 60. Жулоону. Бунун тарбиясын жакшы берген окшойсуңар, а? Ооба, ака, тарбиясы өтө келген. Кеңеште канчадан бери? Күлүк. Бир жылдан өттү, ака. Бир жылдан Бир өттү. жарым жыл болуп калды, колго келип. Тарбияны алып атат. Алып атат, ака. Улак көрө элек. Жок. Улак көрө элек. Эми бир эки теке улак алып барып качырып. Багуу жакшы экен атты, а? Канында эмне бар, канында? Канын биле албадым, ака. Биле албадың. Ооба. Польша болушу мүмкүнбү? Болушу мүмкүн, ака, эми. Окшош көрөт. Түстөрүчү. Түстөрү, Мына бирок баштары, а? Мындай куруштугу менен жылоосу өзүбүздүн жылкыларга эле. Таканы свежий, жаңы кадапсың, а? Азыр, ака. Азыр такалапсың. Аха. Жия жаның. Жылоолору, башты жазгандары жакшы экен өспүрүмгө. Ака, бул бал көп турат да азырчы. Ысыкта эми минген неме жок. Көп деле минилбеди. Ооба. Камчыны барып сүйбөйт, ака. Камчы сүйбөйтпү? Ооба. Камчыны бергенде зиртилдейт экен, а, жаныбар? Ооба. Так, Буну чабасын чаппайсыңбы? Чаппай эле коер, ака, ысыктачы. Чаппай эле кой, э? Көрүнүп турат го күлүктүк. Кличкасы эмне деген? Кличка койбодук, ака, буга дагы. Койбодуң. Эл коет эми. Ден соолугу жакшыбы? Ден соолугу, куту колу, ака, жооштуктары таптаза. Туягында айыбы жок, а? Жок, ака. Ооба, шибер, мына жерде кичине портерге кырып алган окшойт. Портерге. Тизесин. Жана такага барып келатып. Ушу свежий экен да. Баасы канча онда? Мында көп кыйнабасак. Баасын айтчы. 5000 доллар деп койдук, ака. 5000 доллар. 420 000. Сурайт, а? Сурайт, ака. Сурайт. Мына, достор, буну эми баягында жууп тазалап эле болгондо эле чыгарып коесуң. Ооба, эми келди, ака. Анан эми баягындай өзү эки жакта туугандар анча түшүнө бербейт иштичи. 2 жашта эле деп жалын кыркып, куйругун кыркып чыгарып алсаң болот, эми туура келбейт, ака, ол шариятка дагы. Жакшы, бирок минге кылып үйрөтүп коюпсуң да. Ооба, эми тайд, ака. Өспүрүм Эми экен да. болот мындан бияка. Кийинки жылы уже азыр сайып калгандай, а? Кудай кааласаң, өзү Келет. көп эле жылкылар кийинки жылкы асылар быйыл кыштан, күздөн баштап баштайт. Быйыл чаба берсе болот, а? Эми теке улактарга азыр. Азыр минип үйрөтүп коюпсуң. Тарбияны Теке берип улак барып коюпсуң. алып шабылдатып ойносо болот да. Шабылдат. Күлүк ат, а? Күлүк, аябай күлүк, ака. Мына, туугандар. Ат жаккан болсо, туугандар, чала бересиздер. Русландын номерин экранга жазып коем. Атты кыйнабадык. Зардасын, мингенине карап өзүңүздөр бир баа берсеңиздер болот. Баскан басы, турган турпаты, турушу ушул. Жаныбар. Болду, Руслан, соодаңа береке. 5000 доллар кеми бар, а? Кеми бар, ака. Болду, айда. Чатка аяктарын бир көрсөтүп коелу дагы, чыгарылышты жыйынтыктайлы. Жаккандар класстан басыңыздар. 5000 доллар кеми бар дейт.